Ассалому алейкум, достор! Кезектеги видеодо кезектеги машина Kia Rio, жылы 2016, механика. Өзүнүн өңү мокрый асфальт, сыртында мындай сары наклейка менен чапталыптыр. Сиздерге бир сыйра көргөзүп кетейин по кузову. Артында парктрониктер бар экен, парктрониктер иштейт дейт, колго коюлуптур парктрониктер. И салонда бир сыйра көргөзүп кетсем, ушу механика экен, достор. Арты дагы ушундай. Баасын айтсак, достор, баасы 550 000 дейт. Сүйлөшсөңөр дагы кичине түшүп беребиз дейт. Сиздерге азыр СТСин да бир сыйра көргөзүп коеюн. СТС, өзүңүздөр ВИН код менен кирип, данныйларын текшерип алсаңыздар болот. Азыр бир сыйра пробегин карап коелу. Так. Пробег 406 000 дейт. Механика, достор, механика экен. Риону билесиздер эми өзүңүздөр, Рион. Артында ручной, янында электропакет экөө иштейт экен передний. Ошол, достор, ылдый жакта описанияда жазылып турган номерлерге чалып, толук маалыматтарды алсаңыз болот. Зимний дөңгөлөк менен.